بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مختلر أيت پیغمبر محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم صلوات رأيت بقدر ما تبرتو غندر صبر دولوخ جانا اور سرقو адамдын башына келген кыйынчылыктар аларга сабыр кылуунун соолуктору жөнүндө сүйлөмөкчүбүз. Албетте бул биздин сабагыбыз жөндөн жөн эмес. Жаңы чыгып сыясы кургай элек жаңы Имам Газалинин жүрөктөрүн ачкычы аттуу китеби жарык көргөн. Мына ушул китептен окуп берген аракет кылам, анткени бул Мукашафатул Кулуб деген Имам Газалинин китеби чындыгында тасавуф дүйнөсүндөгү тасавуф аалымындагы эң бир бараандуу эмгектердин бири деп айтсак, барандысында эң бир майылуу эмгектердин бири деп айтсак туура болот. Мына ошол эмгектеги сабырдуулук жөнүндөгү маселени айтып берген келип турат. Ким Алла Тааланын азабына дуушар болбоону жана ырайымына жетип бейишине кирүүнү кааласа, напсисин дүйнө кызыкчылыгынан тыйсын жана кыйынчылыктарына, кырсыктарына чыдап сабыр кылсын, деди Имам Газали. Алла Таала Куран-ы Каримде Алла Таала сабырдууларды сүйөт дейт. Чындыгында Кудай Таала сабырдуу болгон инсандардын бардыгын жакшы көрүп, мына ошол инсанга өзүнүн жакшылыгын, өзүнүн айкөлдүгүн жумшайт деген ишенимди биз бекем карманабыз. Сабырдын бир канча түрү бар. Биринчиси Алла Таалага баш ийүүдө сабырдуу жана туруктуу болуу. Кудай Таалам буйруган парз ибадаттарды аткарууда, Кудай Таалам сабырдуу бол деген сабырдууду аткарууда, башка түшкөн балелерге сабыр кылууду аткарууда, айтор ошол Кудай Тааланын буйруган иштерин аткарып чыныгы мусулман болууда албетте сабырдуулук керек. Экинчиси Алла Таала арам кылган нерселерден сактанууда сабырдуу болуу. Арам тамак жебестен, арам ичимдик ичместен, мародерлук кылбастан, уурулук кылбастан, жемкорлук кылбастан, ошол адамзаттын байлыгына тийбестен, башка бирөөнүн абийирине кирбестен, ушак айтпастан, гыйбат сүйрөбөстөн, курулай доомат кылбастан ошол адамдарга Алла Таала тыйган нерселерден тыйылып жүрүү, ошол күнөөлөрдөн сактанууга сабырдуулук кылуу, мына ушул дагы сабырдуулуктун дагы бир түрү. Андан кийинкиси кырсыкка, кыйынчылыкка кабылганда айрыкча кырсыктын алгачкы учурларында токтоо жана сабырдуу болуу. Адамдын бардыгынын башына кыйынчылык келет, бирок ошол кыйынчылыкка сабырдуулук кылуу алгачкы мүнөттөрүндө, алгачкы айлардын алгачкы күндөрүндө сабырдуулук кылуу, мына ушул чыныгы мусулмандын мойнундагы урматтуу бир тууганым сабырдуулук деп айтылар экен. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан момундай рыбаят кылынат. Аллах Таала мындай деп айтат: эгер бир пендем башына бале келгенде мага корголосо, ал тилегин тилей элек дагы берем, дейт. Эгерде кимдир бирөөнүн башында бир кыйынчылык болгондо дароо Кудай Таалама кайрылып, Кудайдан жардам сурап, Кудайдан көмөк сурай турган болсо, мына ошол пендесинин дубасын Кудай Таалам ал дуба кыла электе берет дагы, анын ошол тилегин тилей элек дагы берет. Дуба кыла электе, дубасын кабыл кылам. Эгер бир пендемдин башына бале келгенде мага эмес, мен жараткан бирөөгө же бир нерсеге сыйынып андан жардам сураса, ал пендеме асмандын бардык иштерин жаап салам, дейт. Ошондой эле кайсы бир кыйынчылык келгенде биринчи ирет Кудай Таалама кайрылбастан махлуктарга кайрылып, башка бир себептерге кайрыла турган болсо, Кудай Таалам асман иштерин жаап коем, дейт. Мисалы үчүн өлкөбүздө азыр артисттерибиз чекеден эле бардыгы өтүп кетип атканын көрүп атабыз, тигинде жол кырсык болуп аткандагы көрүп атабыз. Андан сырткары мындай көптөгөн кыйынчылыктар өлкөбүздө болуп атканын билип турабыз. Ошого биринчи иретте биз бардыгыбыз муфтият баш болуп дуа кылып, курмандык чалып, Кудайга жакын болуп түлөп өткөрүп баштай турган болсок, ошондо иншаалла жеңилдик болот. Анан жөндөн жөн эле себептерин алабыз деп, андан мындан эл аралык коомдордон, коомчулуктан жардам сурай берген менен, урматтуу бир тууганым, мунун кыйынчылыгы биздин башыбызда гана калып калары мына ушул хадис бизге далилдеп берет. Жунейд Багдади айтат: кырсык даанышмандарга шам чырак, Алла жолундагыларга эскертүү, момундарга туура жол, акыретте бейкапар жүргөндөргө өлүм кабарын берүүчү. Момун пенденин башына бале келсе ыйманы артат, тагдырына нааразы болбой сабыр кылат, дейт. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат:
чыныгы момун адамдын тагдыры кандай гана адам таң каларлык, кандай гана ажабан сүйүктүү. Анткени момундун башына кыйынчылык келгенде ошол адам ошол кыйынчылыкка сабыр кылат. Сабыр кылганда үчүн Кудай Таалам бул адамга жакшылык жазат. Ал эми момундун башына жакшылык келгенде Кудай Таалам берген жакшылыкка момун шүгүр кылып, шүгүр кылгандыгы үчүн буга дагы жакшылык жазылат. Демек момундун башына жамандык, жакшылык келбесин, бардыгында туура кадам жасай турган болсо Кудай Таалам бул адамдын башына түшкөн бардык нерсесине анын амалына жараша сообторду жазып кое берер экен. Урматтуу бир тууганым, акыл эстүү киши башына бале кырсыктар келгенде бале кырсыктарга сабыр кылып элге даттанбашы керек. Анткени ошол нерсе аны бул дүйнө жана акырет азабынан куткарат. Эң оор кырсыктар жана сыноолор Алла Тааланын пайгамбарларын жана олия пенделерин башына келет. Чындыгында кырсык адамдын ыйманына жараша берилет. Ал амсал фал амсал, канчалык пайгамбарга жакын, канчалык сүннөткө түзүрөөк болгон сайын ошончолук оорусун анын башына келет. Кудай Таалам эч убакта пендесинин ал көтөрө албай турган сыноосун ага сыноо кылып бербейт. Ошондуктан кээ бир адамдар сыноо келгенде чөгүп же болбосо чүнчүп кете турган болсо, демек бул адамдар чындап сабыр кыла албай жатат. Анткени ошол адамдын ыйманы, ошол адамдын күчү, духу ошол сыноону көтөргөнгө жетер эле Кудай Таалам ага жараша гана сыноо берген дегенди урматтуу бир туугандар айткыбыз келет. Биз өзүбүздүн негизги суроо жоопторубузга кезек берип баштайбыз. Урматтуу бир туугандар, биздин телефон номерубуз экранда жазылынган 0312 68 06 06. Бизге түз эфирде кайрылсаңыздар болот. Деги эле ушул жана жалпы ислам темасы боюнча кайрылганга аракет кылабыз. Албетте темабызда биз колдон келишинче жооп бергенге аракет кылып, бирок бардыгы жооп эмес, балким ошол эле учурда урматтуу бир тууганым кайсы бир деңгээлде кеңеш бере турган, же болбосо бир момундарды тарташа турган бир минбар катары көрсөк дагы. Андан сырткары дагы бир жаңы китепти мен айткым келип турат. Урматтуу бир тууганым, назыр эле колума тийди, бул Жоготулган агартуу деген китеп. Бул жанагы Борбордук Азиянын алтын доору араб басып алууларынан Темирланга чейинки доору дейт дагы. Фредерик Стар дегендин эмгегин ошол кыргыз тилине которуп, кече биздин премьер министр баш болуп муну ачып ушундай бир бет ачары болду. Бул китепте бир гана бизди мындай бир кичине бир капа кылган нерсе, капа деле эмес, араб басып алууларынан деген термин, балким ошол жанагы чыгыш таануучулардын термини ошол боюнча которулуп калган болуу керек. Чындыгында араб маданияты келгенден баштап, ошол ислам келгенден баштап Темирланга чейинки доор деп айткан болсо мындан дагы жакшыраак албетте болмок эле. Бирок китептин ичиндеги мазмунунда мен өзүмчө күмөн кылып атам, анткени окуганга үлгүрө элекмин. Ошол жанагы ислам маданияты аркылуу Орто Азия, Борбордук Азия кандай бир улуулукка жетишти, мына ошол ислам маданияты аркылуу жетилген агартуудан бир илимий бир жетишкендиктен кийин биз кантип тайып кеттик деген суроого жооп издеген болуш керек. Чындыгында ага мен жоопту өзүм дагы бергим келип турат. Бул ошол биз ошол динибизди карманбай койгондуктан, ислам таалимдери менен жашабай койгондуктан ошентип кургуйга түшүп кеттик деген маани. Алгачкы угарманга кезек беребиз. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен ошол сузак жактан жаап мен суроом берим мынандай болду. Биз чоң аталыкка аш бердик да. Эй, аш берсек анан кийин чоң аталык өзү базар кылгандан болот эле, базар кылган жакта. Анан кийин биз мына сузак жакта жашайбыз. Анан ошо мен суроом бергим себеби чоң аталык атабыз жанам аш бердик, анан кийин ушундай сөздөр болду да, туулган жерин эле бериш керек эле, урматтуу бир тууганым, деги эле аш берүү биздин динибизде аш берсин деп айтылбаган менен салтыбызда бар. Манаста көкөтөйдүн ашы көпчүлүктүн башы деген сөз келет. Ошого карабастан ошол аш бергенде кандай эми ошол адамдарга тамак аш тартуулап, оюн күлкү тартуулап, адамдардын көңүлүн ачып, жана ошол убакта атам өлсө өз атамды көргөн өлбөсүн деп атасын көргөндөрүн баарын чогултуп ошолорго бир оюн тамаша сайран салып берүү дегендиги эмеспи? Ошондуктан ата чоң атасын жашаган жерине берсе, албетте чоң атасынын тууган урттары көбүрөөк келмек деген гана таризде айткан болуулары керек. Болбосо садака кылганда, жакшылык кылганда, эхсан кылганда анын кайсыл жерде экендигине карабастан албетте сооп жете берет. Бирок туугандар көбүрөөк
болгон жерге берсе албетте жакшыраак болмок. Ошондуктан буга кыжырат болуунун кереги жок. Эгерде кимдир бирөө мындан кийин аш бере турган болсо, ошол бере турган ашын чогултуп келип, жетим балдардын үйүнө бере турган болсо, үйү жокторго үй салып берсе, жанагы тону жокко өзүн барам, өтүгү жокко салам айтып кыш кирип калды, ошондой бир бейбечарага үй куруп бере турган болсо, бул жакшы болмок. Аш бересиз, улак тартас, башка кылас, ошентип толтуруп, бир 3-4 үйдүн, эки бөлмөлүү үйдүн акчасын кетирес, ошону менен маселе бүтөт, этеги ушинтип токкон ала сөзгө калас. Эгерде сиз бир жетими жок, үйү жок бир жетимдерге үй салып берсеңиз, ошол кылган аш берген аштын чыгымына, же бир ошого бир усаан үй алып берсеңиз, же башка бир иш кылсаңыз, анда сиз мындан дагы көбүрөөк сооптуу ишке калган болор элеңиз, урматтуу бүртүү ханым. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман улак сизде. Салам алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Чубага сизге бир суроо бар. Айтыңыз. Кече эртең менен азанда намазканада кылсаңар да бизде намазкана жабылат күлүч менен. Анан ошого эртең менен азан айткан бир жигит барда, бир орус мас кандай деп ошо орустун кутулган бала менен кел деп кан экен. Эртең менен тургузуп ким киргизди сага десе, ушага бирөө бир пары киргизди дептир. Ошо күлүштү билген киши киргизгенинде ошого туура келер келбейби? Эми таксырым, муну бүтүндөй Кыргызстандын баардыгына Марал FM деген бир айылдын радиосу эмес да, бул деген бүтүндөй аалам уккан, ошол жерге мындай жарыя кылбай өзүңөр чечип алсаңар болчу, экен албетте антип киргизип койгон туура эмес, ачык жалмаштырып койгула, жоопкерчилик менен бергиле, ачкы сенде бар, сен жооп бересиң деп. Анан майда чүйдө иштердин баардыгын бул жака чыгара берген жакшы эмес, урматтуу бир тууганым. Бизди мына кошуна казактар, өзбектер угуп турат, анан Нурсултан Абишевич менен Шавкат Мирзиёев угуп калса капа болбойбу? Кыргыздар майда чүйдөн сурай берет экен да. Ошон үчүн урматтуу бир туугандарым, мындай терең-терең олуттуу олуттуу сүйлөгөнгө аракет кылсак, албетте ал маселени жеринде чечип койгонго албетте болот иншалла. Урматтуу угарман, кулак сизде. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум устаз. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Палестина тууралуу суроо берейин дедим мына. Полиция? Палестина. Палестина. Палестинага кандай Америка башкарып турат, кандай себеп менен ал кол коюп ушундай иштер кылып атат? Жана биз азыркы ушу Палестина мусулмандар кандай иретте жардам бере алабыз? Алардын саясий административдик жайгашуусу боюнча, анан ошол эле убакта булардын саясаттагы орду боюнча албетте узак сөз көп. Мен өзүм чоң саясатчы эмес болгондугум үчүн мындай бир көп нерсе айта албашым мүмкүн, бирок мен так билген нерсе, азыр сиз жана мен колубуздан келишинче чын ыкластан дуба кылуу менен жардам бере алабыз. Анан эми кечеги мусулман өлкөлөр чогулуп, жанагы ошол алардын борбор шаарын Америка айтканын тааныбайбыз, анан биз башканы тааныйбыз, башка түкүн деген сөздөр кайсы бир деңгээлде популисттик кадамдар деп айтсак дагы туура болот. Анан эми андан дагы мындай бир тогураак, мындай дипломатиялык кадамдар болуп, маселе мындай бир жакшыраак чечилиш керек деген үмүттөмүн. Бирок бул ушул жанагы мусулман өлкөлөрүнүн жетекчилерине тиешелүү маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам осуятында келет, ушундай бир күн келгенде мусулмандар алардын аздыгынан кор болбойт, балким булардын ыймандын төмөндүгүнөн жана ынтымагынын жоктугунан гана кор болушат деген осуяты бар. Алардын баардыгы уйдун куйругун кармап дегени ошол жанагыдай дүйнө топтоп ошол бир жашоого азгырылып кирип кетип, акыретте истебегендиги үчүн булар көптүгүнүн болсо дагы көптүгүнө карабастан кор болуп калат деген маселе мына ушунда турат. Албетте биз дуа кылабыз, мусулмандардын башына Кудай Таала күч кубат берип, биримдик берсин. Ошол жерде корду көрүп аткан, зорду көрүп аткан, зулумдук жеп аткан мусулман бир туугандарга Кудай Таала жакшылык берсин деп тилек кылабыз. Албетте биздин дагы вице премьер министрибиз барып, Шадиев барып катышып келди, урматтуу бир туугандарым, Истанбулга, анан эми Анкарага. Мен ойлойм, дуа кылып турса жакшы болот баардыгы деп. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракату. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Кандай саагачы? Кудайга шүгүр, рахмат таксырым. Өзүңүз амансызбы? Аллага шүгүр. Мен сизге берейин деген суроо мындайча да. Да, эки аялды улук жөнүндө анан аягыңыз, экинчи аягыңыз баардыгын айтчукмуз го. Ошол жөнүндө кысым болгон жокпу? Ошол боюнча мен билерим деп ойлойм. 3 жума Кыргызстандын баары талкуулаган маселени эми түштөн кийин сураганыңызга жол болсун мырзам. Ошондой болсо айта турган маселе,
Биздин Кыргызстандын мыйзамы боюнча мыйзамдуу аялды бир эле аял эсептелет, анткени ага жанагыдай нике күбөлүгү берилет. Ал эми андан башка аялдарга нике күбөлүгү берилбеген, алардын баардыгы мыйзамдуу түрдө аял деп эсептелбейт. Урматтуу бир тууган, ал эми андан башка маалыматтардын баардыгын интернет ачсаңыз эле ошол биринчи мен чыгып атам. Ошонун өзү сизге мен ойлойм жетиштүү деп ойлойм иншаалла. Менде баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Эми жанагыдай бир исламдын атынан сүйлөп аткан адамдарга, ошолордун өз аркылуу, үй бүлөсү аркылуу адамдар көз жаап, ошол аркылуу ислам динди мындай бир булгагысы келгендер бар. Бирок адамдар түшүнбөйт, асмандагы айды ошол үйлөп өчүрөм, өчүрөм, же болбосом жанагыдай этеги менен жаап алам деген адамдарга таң каласың. Кээде адам жаман болушу мүмкүн, бирок эч убакта ислам мусулманчылык жаман эмес. Бизде баардыгы жайында Кудайга миңмертебе шүгүр. Анан бир жөнүндө айтылып аткан жаман кеп сөздөргө бизди жакшы көргөндөр, билгендер, чын мусулмандар, ыйманы тазалар буга ишенбейт. Ал эми ыйманы жамандар ансыз эле жакшы көрүшкөн эмес. Ошондуктан эч кандай маани берүүнүн кереги жок. Кээ бир убакта мунафык адамдар, эки жүздүү адамдар ар кандай сөздөрдү айтып, ошол аркылуу бир жалпы мусулман жамаатына мен аркылуу бир сөз тийгизгиси келгендердин тилеги ташкап деген үмүттөмүн. Кудай таалам баарыбызды жамандыктан сактаган болсун. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, көрөрман, кулак сизде. Үнүңүздү катуураак чыгарсаңыз. Сиз эле эки нерседен кеңеш сурайм. Айтыңыз. Мен эки жыл алдын күйөөм алага чыгып кеткен жеринен отуруп калганмын. Себеби намаз окуп эки ай далатка чыккан дегенден имандуу адамго деп алга чыккан жеринен отуруп калганмын. Бирок ал убактын салыгы окшойт, бир ай жашагандан кийин бир досу Москвадан келди, ошол себеби ичип кетти, ичип баштады. Күнө болбосо да аптасына ичип турчу. Анан азыр айтты, аябай мусмор болуп ичип келген күндө соо кезинде деле шарыятта тур белбеген жак менен жатаазды мажбурлачу мени. Анан ага да болбой 6 ай жашадык деп сурап, анан дагы кайра айтсеңиз ажырашабыз менен деп коркутуу максатта айтпай калат деген максатта айтсам деле ага кубат алган жок. 6 ай бою ичип жүрдү. Анан 6 айдан кийин мен ажырашууну чечтим, албетте ата энемдин ыраазылыгы менен. Анан ажырашып мен азыр азыркы убакта Бишкектемин, ал Москвада. Ошол туура эле кылдымбы деп ойлойм. Ушун кандайча экинчи маселеңизчи? Экинчи маселем ал аябай алдын ала баарыңыздардан кечирим сурайм, аябай күнөөлүү ичке бардым мен. Себеби бул жакта бир бойдок бала менен тааныштым. Ал аны түшүнбөйм, аябай катуу жакшы көрүп калдым да. Анан ал мен сунаага бардык да, экөөбүз ошол мен түшүнбөйм, ал мажбурлады сунаага барганга. Анан ошол себеп ал менен көрүшпөгөнгө аракет кылып жатамын, бирок унутууга аябай кыйын болуп жатат. Ошол эмне болуп, биринчи күйөөңүздөн талак алгансызбы? Талак сурасам бербей атат, бирок өзү үйлөндүм деп кошумчасын кетет. 3-4 ай болду кызыбызга, акыркы сүйлөшкөндө да ичип алыптыр. Ошо сен эмне бардың да айтсаң беле, сен жашасаң болмобу, кандай башка баардыгы айтты мага коюп кошумчасын кетет. Аял менен чыккан төрттөрүн мен өлтүп мен үйлөндүм, сизмындай мындай деп жоогун берпейсизби десем, жоогун барганда берем деген болсо жок. Бир тууган, муну сиз ата энеңиз менен кеңешиңиз макулбу? Сиздики шариаттык маселе болгондон дагы ата эне менен көбүрөөк кеңеше турган үй бүлөлүк маселе экен. Ошол кабырганыз менен кеңешиңиз, ата энеңиз менен кеңешиңиз, анан чечилбей калган жерин бизден сурасаңыздар болот, насип кылса рахмат. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман, кулак сизде. Ооба, кулак сизде. Салам алейкум. Валейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сурагымдагы талак жөнүндө эле, анан 2-3 жыл мурда аялым менен ажырашып кеткенмин да. Ошол кезде аялым деген талак бер деп долбоо кыйнап атканда мен ажырашууга анчалык деле немем жок болчу, мен көңүлүм жок эле да. Анан мен макулду бир жолу талак берип койгом да. Андан кийин убакыт ортодон 2-3 жыл убакыт өттү. Анан азыркы айда жараш, ал ушундай чогуу жашайлы деп атат. Ушуга кандай карайсыз?
Ошо бир талак бергенде кантип айткансыз сиз талак айтып атканда? Шундай менден сага талак кылба сен бошсуңду айтканда бир жолу. Ага. Ооба кайра нике кылып жашасаңар болот. Кайрадан эки күбө менен жаңыдан нике кыйдырасыңар. Мурдагы талак менен ошол бир талак ражо этишкөн, идда чыгып кеткендиктен Аллаху аалам ошол байынга айланган азыр кайрадан жашасаңар болот, бирок нике кыйышыңар керек. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Мен сизден сурайын дедим эле, менчи 4-5 класстан бери белим катуу ооруйт да. Эй, анан? Анан кийин болсо врачтарга барсак, врачтар диагнозду табышкан жок да. Белим табылбайт, катуу ооруйт. Анан ошого орусу апамдар деле урушуп берет, кечке ооруй бересиң деп. Эмне кылайын, ошону айтыңчы. Эми Аллах таала шыпа берсин сага карындашым, дуа кылабыз. Анан доктуруң таппай турган болсо чоңураак доктурга көрүнүп көр, анан болбосо дем салдырып көр. Эми мындай бир жөн эле доктур эмес, балким жанагы тартылып аппараттан, анан балким белим кокустап калган, башка болгон карап көрүш керек ошонун баардыгын. Анан эми бул доктурдун иши да, биз дуа кылабыз сага Аллах шыпа берсин деп. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракат. Урматтуу бир туугандар, эфирге чыкканда радиоңуздарды же телевизорду басаңдатып туруп, андан кийин чыксаңыздар, бизге жагымдуу маанай тартуулаган болор элеңиздер. Биздин телефон номерубуз 0312 менен 68-06-06. Ошондой эле биз 24 ТВ-дан да түз эфирдебиз. Ошондой эле Насат Медианын өзүнүн онлайндан да онлайн түз эфирдебиз. Мораль FM'ден да ошол онлайн түз эфирдебиз. Биз менен бирге болуңуздар. Биз дагы угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Кудайга шүгүр, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Эки суроом бар эле. Айтыңыз. Биринчиси эмне айтат, төрт ракеттен фарз намаздарынын үчүнчү төртүнчү ракеттерин окуу, анан фатихасы окуудан кийин кошумчасын окубайт дейт да. Ошондой. Ошондой да. Ооба, фарз намаздарда биринчи экинчи ракетте гана зам сүрө кошосуз, а үч төрттө кошпойсуз. Ооба, ал эми напил намаздарда, сүннөт намаздардын баарында кошуп окуй бересиздер. Анан экинчи суроо бар да. Мен даатка чыгып келгенде даатчы бар айтты да, ошол жерде элечи. Жанагы биз кыргызда эмени кыскы тартыпларды кандай айтсам, мисалы талаат бар эмесиче, ошолор шариятка жатпайт дейт да. Ошол канчалык деңгээлде түзүм, канчалык деңгээлде кандай. Ал эми жанагыдай илгерки учурда ачкачылык болгон, адамдар буудайларды сактап алып, анан башкаларга бөлүшпөй койгондон пайгамбар тыйган. Ошол убакта ачкачылык, адамдар ачка деп өлүп атса, булар буудайын камтып алып, бекитип алган тыйган, ошого тыюу салынган. Иддихар деп коет, ал эми азыркы учурда андай эмес. Ошого тигилерди кышка даярдык көргөн, бул жакшы, эч кандай зыян эмес. Болгону теге бир текстерди туура эмес түшүнүп алып, илимсиздиктин айынан ошондой сөздөр чыгып калат. Ага маани бербеңиз иншаалла. Ага маани бербеңиз, кышка камданыңыз, кышка камданыңыз. Дагы бир көрөрманыбыз бар, көрөрман, кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Сиз ассаламу алейкум деп салам айта аласызбы бир тууганга? Суроо бар эле тиги. Жок, суроодо мурда салам айтканды үйдөнүп алабызбы? 13 жыл болду да. Ай, бир тууганым. Ай, бир тууганым. Кызы болуп келип мага талак берген. Ай, бир тууганым. Бир тууганым. Алло. Сиз биринчи салам айтпайсызбы мага ассаламу алейкум деп? Кем кетиресиз? Салам айтыңыз. Мурун мага кызы болуп талак айткан да, анан кийин ал талагы канча турабы же кандай кошуш керек? Сиз мага салам айтканды унутуп койдуңуз. Ассаламу алейкум деп салам айтып, кийин мен жооп бергенден кийин сөздү баштаңыз, жөн эле сүйлөй бербестен. Айтпайсызбы ошону эми? Ассаламу алейкум деген үйрөтүп атам сизге. Үйрөнүп алсаңыз пайда болот өзүңүзгө, талак деле сурай бербей. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, аман болуңуз, эми айтыңыз. Мен жолдошум менен жашаганыма 13 жыл болду. 13 жыл? 3 жыл мурун кызы болуп мага талак берген да. Кантип айткан талакты? Кызы барында. Оозуна кандай сөз чыккан?
Talak degen түшү эле. Талак бердим деди, же койдум дедиби? Талак бердим деген. Анан кандай кылышыбыз керек? Кайра нике кыйдырышыбыз керек? Силер Бишкектесиңер, каяктасыңар? Урматтуу бир туугандар, бизге талак маселеси боюнча түз эфирде жооп бергенге өтө татаал, ошондуктан сиздер биздин Хадис академиясына келип ошол жерден сурап кетсеңиздер болот. Ошол жерде келип, ошол жерден биздин телефон номерубузду бир аз туруп мен кайталап айтам, Келдибектин телефон номерун ошого байланышып анан жазылып, андан кийин келсеңиздер иншаалла Кудай таалам берген жооптон сиздерге насип айтабыз. Бирок түз эфирден туруп эле мына ушундай деп айта берген бизге чындыгында оорчулук туудурат. Урматтуу бир тууганым, биз да 2 мүнөттөн кийин жарнамага чыккандан кийин учурда мен сиздерге мына ушул телефон номерди айткан аракет кылам. Биздин дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Азыр мен сизге сурайын деп эле. Аялым бир жаманда корбасын деле кызгана берет. Эмне кылыш керек? Үгүтү чыгара берет. Түндө жүрүп каласыз бир жерлерде? Жоша жумушум болуп калат. Түндө деле жүрбөйм, күндүз жумуштамын. Алда жумушта, анан келсем эле сен күндүз эмне кылып жүрдүң, анан муну кылып жүрдүң деп эле. Жанагындай сотка астына эме койдуруп берек, сизди карап турсун каякта жүргөнүңүздү, анан кызганбай калат. Ошону деле айтсам деле ал чалбайт. Жок, чалбай эле койсун, карап отурат да мойнуна тагып алат дагы, каерде жүрөт, дараткана дашканага келди, уйга барды, койго барды, чөп салды деп ошондон карап турат да картаданчы, анан көңүлү ток болот. Ал өтө сүйүп атканынын белгиси, ага кыжалат деле болбоңуз. Дуа кылабыз, насип кылса. Урматтуу бир туугандар, дагы бир суроо кабыл алабыз. Урматтуу угарман, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Жок, азиз, сизге ден соолук каалайм. Рахмат. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Көптөгөн адашкан инсандарды ушу туура жолго салганга көп өзүңүздүн убактыңыз аябай, күчүңүз аябай өздөрүн туура жолго салып атасыз деген үмүттөмүн. Рахмат, аман болуңуз, таксырым, аман болуңуз. Менин суроом, бир эле суроом бар. Шүмө саллаллаху алейхи вассалам, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам шүмө кирген да. Саллаллаху алейхи вассалам. Эч кимге жүгүрүп алып айтам. Ошого бир аз. Негизи пайгамбарыбыз түшүмө кирди деген адамдардан түшүнө кирген адамдын сыпаттарын суроо бизге милдет болот. Эгер сиз ошону сыпаттап айтып берсеңиз, биз китептен окуган пайгамбарыбыз алейхисаламдын сын сыпаттарына туура келсе, чындап эле пайгамбарыбызды көрүптүрсүз деп ишенип, анан сизге биз сүйүнчү айтабыз. Бул өтө жакшы түш, бул иманыңыздын түз экендигинен, туура дегенден кабар берет. Бирок ошо сиз айтып берген адамдын, сиз мындай кебете кеч берен сыпаттап берген адам биз китептен окуган пайгамбарыбыз алейхисаламга окшош эмес болуп калса, анда башка бирөө кириптир, болгону сиз пайгамбарым деп ойлоп алыптырсыз деп гана айтабыз сизге. Кандай болгон күндө да пайгамбарыбыз түшкө кирген бул жакшы. Пайгамбарыбыз түшүндө көргөн адам өңүндө көргөндөй эле таасирге ээ болот. Анткени пайгамбарыбыз алейхисалам айткан, менин кебетемде шайтан кире албайт деп айтты. Ошондуктан эгерде китепке туура келген кебете кеч бирди көрсөңүз, чындап эле пайгамбардын өзүн көргөн болуп эсептелесиз. Кудай таалам бизге жакшылык берсин. Азыр биз жарнамалык тыныгуудан кийин кайрадан улантабыз. Урматтуу бир туугандар, бисмиллахи рахманир рахим, альхамдулиллахи роббил аламин ва аль-акибату лил-муттакин, саллаллаху тааля аля расулина мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Айрыкча 40 күндөрү ошол бизде мындай бир китеп чыгуу маданияты жакшы болуп коюп, мынагы Жоготулган карт деген китепти мындай бир котормочулардын бири жана редактор болгон жигит Алмаз мырза, урматтуу бир тууганым, чындыгында Алмазбек Бейшеналиев илимдин доктору, Германияда көп жылдар сабак алып келген, ошол жерде окуп иштеп келген адам, кыргыз мындай бир интеллигенциясынын жаңы муунунун көч баштоочусу деп айтсак албетте туура болот. Андан сырткары кече Отунбаеванын Демилгелер коомдук фондундагы Черчилдин китебин чыгаргандыгы жана башка мисал үчүн Дил Азык басма үйүнө жүрөктөрүн ачыкча, андан сырткары кече ачып бете чара болгон Чарыярдын китептерин чыгаргандагысы чындап эле ошол кыргыз мындай бир китеп басуу маданиятында дагы бир жаңы тепкичке көтөрүлгөндүгүбүздөн кабар берип турат десек чындыгында жакшы. Бул жакшы саамал, Кудай таалам баарыбызды жакшылыкка жеткирсин. Биз угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sağ olsun, sizden Allah razı olsun. İkinci yaşlıklarınız. Baktılı oğlunuz. Sizden buna iki sıram var ile ustası gördü. Turamış buldu, alın ala geçirim sırayım. Ne beni sırayım dedim öyle ben. Boyu tayamımdım, faziletim, tayamımdı. Sizden siz kovmata aitlilerin altında meçitten alışkırak diyece, üyden alttırıp meçitke var, oku verirse ötürü. Dağı sorağınız var mı? Daha iki sorağım, ukol sayganda dağrı buzulağınca buzulmay var. Çünüktü. Tayammum, eğer de siz tayammalığa sizge şartlar, cagdayla jar alıp kalsa, misal üçün suğuş tettüğüge sizge bol vayturgan bolıp kalsa, misal üçün anda oşol üydön de alsanız, bolu verip söz sürdüğü meçitke var tayammalığı şart eme surmat tübürtü oğanım. Alim ukol boyunca eğer de canağı spirt menin tazalağından darat buzulvayt, iğne saygandan darat buzulvayt, iğnenin suğuru olağından darat buzulvayt, bırak iğne suğuru olğandan oşol cidden kan çıksa, oşol çıkıp taza olgun cerge aksa, aytor çıkkan canağı bir tam çıkan, o darılsa taza cerge. Anda oşol uvaqta darat sınadı. Eğer de ukol saygandan kan akbay turgan bolsa, anda darat sınadı mes bolup urmatı bir tuğanım esepteled. Дагы бир көрөрманыңыз бар, урматтуу көрөрман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен сой берейин дедим эле. Айтыңыз. Сойко тагыны боюнча, акыретте сойко кулак жүрүк болуш керек, бүтөлү болуш керек деп коймуз. Сойкомду кесип салганбыз, сойко кулагым бүтөлсүн депчи. Ал эми экинчи суроом болсо эртеңер сизге салаалар болобу деп сүйлөшөсүз. Рахмат бир тууганым. Сөйкө салуу боюнча милдеттүү эмес, бирок кыз кишилер кулагын тешик бир сөйкө салдырганы бул жагымдуу иш катары, мустахап катары баалынат. Эгерде кулагында тешиги жок болсо же кулагын тештиргенди каалабаса, жанагыдай кыпчытма сөйкө тагынса деле боло берет. Бирок аял заты эркек окшобостон жанагыдай темир тезек тагынып алгандагы самынын назиктигин дагы да ашырат. Ошондуктан шарият аял кишилерге жасанганды шариятыбыз буйруйт. Ал эми кулагы жырылып кетпесе, тешиги жок болсо ал күнөөкөр болот деген сөз бул натура сөз, урматтуу бир тууганым. Ал эми эртең сабак боюнча эртең эркектерге дагы сабак, аялдарга да сабак болбойт. Анткени эртең мен жети өгүзгө жеңиш айына жаназа намаз окуганы барам. Ошол жерде биздин кыйбас адамдарыбыз өтүп ал киши менен мен тирүүсүндө катташып да жүргөн элем. Ошол жети өгүзгө жаназа намазга баргандыктан мен эртеңки сабактар болбойт. Биз дуба кылабыз, сиздер да дуба кылыңыздар. Алыскы жол Кудай таалам аман эсен барып келгенде, ошондой эле өтүп кеткен маркум бир тууганыбызды Кудай таалам бейишинен орун бергенде Кудайым насип кылган болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сизге бир суроо берет деди эле. Айтыңыз. Мен кайным, бир тууган кайным. Ошо аял менен жашай албай, анан ата энеси келип эме кылса, ошо талагым бере, талагым бере деп аял сурай берсе, сага иштебат деп койгон экен да. Андан кийин булар көрүптү, аял Россияга кетти, анан кайным да Россияга барып экөө жашап алышты да. Ошондо кандай талагы менен кандай болуп калды, талак кылмаса десе, андан кийин мындай суроо да да, баягы жанагы дини бар адамдын талагы түшпөйт дешет. Кандай адамдын? Ичинде жин бар адамдын талагы түшпөйт деп ошентип айтат экен да. Анан ошого мен ушу жини бар, мен жиним бар, менин талагым түшпөйт деп аял менен кандай жарашып алды, азыр жашайт, азыр данный момент жашашат да азырчы. Түшүндүм. Ошондо кандай болуп калды булардын жашоосу деп кыжаатпыз да. Рахмат тууганым. Жини бар адам деген жанагы жин тийип калып мындай бир жыгылып турганын билбей, жеген турганын билбей, тиги мына мисалы үчүн мен пиер кофе ичип атпаймын, ушу кофени ичип ичкенден кийин деле мына кашыгын деле чайнап жей бере турган болсо, мына ушул жин болгон болот, анда мунун талагы түшпөйт. Анан кийин өзүнчө эле өзүн жиндилиге салып эле талагы түшпөйт деген менен бул келеси сооруп анын талагы түшө берет. Бирок сиздин кайныңыздын талагы түшкөн түшпөгөнүн билүү үчүн жана мындан мурдараак жанагы талак маселеси сураган 13 жыл жашап 3 жылдан мурда масота талак берген деген эжекебиздин карындашыбыз суроосуна жооп берүү үчүн мен азыр сиздерге Келдибек мырзанын телефон номерин айтам. Бул киши менин жардамчым 0559 701 801
Дагы бир кайталайм, 0559-701-801 ошол телефонго чалып байланышып, андан кийин силерди ошол биздин убактыбыз болгондо чакырып, жубайлар келип ошол жерден сурап кетсе туурараак жооп чыгат. Анан сиздин кайныңыздын талагы түшкөн түшпөгөнүн билүү үчүн ошол жубайлардын өзү менен чогуу отуруп, ир отуруп түз кеңешкенде мага тескери отурганда гана тагараак жана туурараак жооп чыгат, урматтуу бир тууганым. Кудай таалам баарыбызга жакшылык ырлоолгон болсун. 0559-701-801 келди век. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалам алейкум чоңагажы. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сизден Аллар ыраазы болсун. Мен мындай суроом бар эле, мен бир тууган байып билем Москвада. Анан ошого байланыштуу мен жалгыз эм карындашымын да, бир эле карындашым, үшкүр тууганбыз, кичинебиз ата энеси өскөнбүз да. Анан кийин Москвага тойго чакырып атат, менин жолдошум деле макул ыраазы болуп атат, жибергенге. Кандай болуп калат шарыятта, самолет менен барган убакка чейин мен махрамым жок да жанымда. Баргандан кийин бир тууган байкем жанына барам, ошол күнөө болуп калбайбы мага? Негизи жакшы эмес, бирок Жибрин деген саудиялык аалым айтат, эгерде самолетко салып анан башка бирөө тосуп ала турган болсо анда болот дегени бар. Жакшысы ошол аэропортко барганда ошол жердеги тааныш эжелерге сизди табыштап койсун дагы, ошол менин иниме агама жеткенге чейин сиз коштоп барасызбы, шерик болуп барасызбы, көз салып барасызбы деп дайындап койсо, шафимас кап боюнча иншалла туурага кошулуп кете берет. Кудай таала миллион аткан байкеңизге дуа беребиз. Баракаллаху лахума ва алейхима ва жамаа байнахума фи хайрин. Ошондой эле бүтүндөй баардык үйлөнүп аткандардын, үйлөнгөндөрдүн баарына, ушул дубандардын аябыз Кудай таалам баардыгыңыздарга бактылуулук насип эткен болсун. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Саламатсызбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Сизге суроо берейин дедим эле. Сиз дагы салам айтканда айтасызбы мага ассаламу алейкум деп? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Эми айтыңыз? Мен көптөн бери боюнда болбой жүргөн. Анан? Анан мен Кудайга тилечүмүн, Кудайыма баа берсең намаз окуйм деп. Анан? Анан боюмда болду. Анан? Болгон менен намаз окуган эмесмин. Тилекке каршы 2 ай болгондо баам жүрөгү сокпой алдыртып салдык. Өчпөй калып. Эми ошол кудаат болгон намаз окубаган эч ким ушундай болдубу деп аябай сарсанып жүрөм. Дагы деле окуп атты, дагы окуй элексизби? Окуй элек, мен өзүм окуп көргөн эмесмин, ушундай ниетим бар болчу анан. Мындай кылайы бир тууганым. Мен магазинде иштейм, арак, пиволар сатылат. Ошондо күнөө болобу деп окуп калбай жүрөм. Окуңуз, антпеңиз, окуңуз. Мына президент намаз окуй, спикер намаз окуйт, бизде премьер министрибиз намаз окуп аткан, оштайт намазда көрдүк. Этип окуган адам жок калды, эмнечи ошо уят болот, өзүңүз жалгыз калып кетсеңиз. Атамбаев окуучу мынакей намазды, ошон үчүн сиз дагы намаз окуңуз бир тууганым. Ал эми калган суроону угуп жообун уккан менен пайда жок сизге. Сиз намаз окусаңыз пайда мына ошондо бар. Кудайдан сураңыз, Кудай таалам жакшылык берет сизге. Намаз диндин тиреги. Кимде ким намазын тургузса динин тургузган, эгерде кимде ким намазын тургузбаса динин тургузган эмес болуп эсептелет. Кудайым сактасын, Кудайым шерменде кылбасын. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Кулак сизде. Алло? Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Чоагажы, ассаламу алейкум менти. Алейкум ассалам. Чоагажы. А? Италия канча убактым эле? Минага эрежеби? Жок, жок, башка бизден эме берилле мүсө дайым көрүп турам, бирок атымды айтпай да коеюнчу. Айтпай эле коеюн, макул, макул, рахмат сизге. Рахмат, айтыңыз. Чоагажы, мен сизге намаз тууралуу анан дарак тууралуу бир нече суроолорум бар эле. Айтыңыз. Мен өткөн сиздин передачаларыңызды көрүп жүргөндө мындай намаз эме маатыга мас тартканы тартканда, эгер дарак менен жүргөндөн кийин кайра чечип анан мисалы үчүн туфлини кийип алып кайра башка жака барып ошол эле дарак менен намаз окуй берсе болот дегендей түшүнгөм да. Ооба, ошол тууралуу же туура эмеспи? Эгер эмени масыны чечсем дарасын бузулбайт да, башка жака барып намаз окуй берсем болот да. Эгерде ошо масыга мас тарта элек болсоңуз, эртең менен үйдө мисалы үчүн үйдө мас тартып жүрдүм, багымдатта мас тарттым, анан бешимде бешим намазын окуп алып андан кийин бир жака чыгыш керек болуп калды, асыр намазын башка үйдөн окуш керек болуп калды да, аякка барып түз эле барып эле, бирок аякка барарда туфлимди кийип алып анан барып намаз окудум да, мас жок да, ой тиги масым жок, дарат такталып тура берет да. Жок, мындай да, эгерде эртең менен дарат алып бутуңузга масыны кийдиңиз да, кийдиңиз, анан саат 11:00 даратыңыз бузулду, анан дарат алып бутуңузга мас тарттыңыз, тиги масынын үстүнөнчү,
Ошол масынын үстүнө мас тарткандан кийин масы чечилсе буттун дарады сынат. А масы кийгенде бутуңузга мас тарта элек болсоңуз, анда масын чечсеңиз бут сынбайт. Эртең менен намаз окудуңуз, дарат алдыңыз, бутуңузга кийдиңиз, дарат менен жүрөсүз, анан түшкө келгенде бутуңуз чечтиңиз, бирок дарат бузулган жок, мас тарта элексиз, анда даратыңыз бар, кете бересиз, бар окуй бересиз намазды. Түшүндүңүзбү? Рахмат. Андан кийин дарат чоң ачы маап келдичи любое ар кандай утуңдар чамалашса болобу же мисалы үчүн кандай мисалы үчүн кээде курам аяттарын үйгө коюп коем да баягы үйдү тазалаш үчүнчү анан ошондо деген зикир чалып жүрө берсем болобу бош жүрбөй болот боло берет анткени мен арабча түшүнбөйм да боло берет бирок куранды коюп койгондо куранды укканыңыз эң жакшы зикир болот да зикир уккан болосуз куранды коюп койгондо ошону укканыңыз зикир уккан болосуз рахмат маша чоң ача могу машинадан болсо мисалы үчүн менде сиздер көп интернеттен да карадым сиздердин да уктум да издепчи а так эгер машинаны токтотуу мүмкүн болсо же автобусту токтотууга мүмкүн болсо түш болгон жакшыраак дептир ооба менде биякта бирөө билет да европада көпчүлүк эмелерде жүрөбүз да автобустарда көпчүлүктөрдө жүргөндөр булар түшүнбөйт да бизди жакшы ооба мен автобуста окуйм анан ошондо мен сажда менен рүкүнү кандай кылам же көзүмдөн эле окуй беремби же мисалы үчүн кээде мисалы үчүн кыргызстанга барганда самолетке отуруп калсам кантип окуйм ошолор ойлондурат да ошону түшүндүрүп бере аласызбы азыр мен угуп турасызбы же телевизордон көрүп турасызбы сиз жок угуп атам сизди соткадан чалып атам угуп атам түшүндүм жанагыдай отурганда жанагыдай эң ийилишиңиз керек канчалык максималдуу ийилесиз ошол сизге сажда болуп эсептелет ошонун тең жарымы рүкү болот сизге көз менен окубайсыз колуңузду тизеңизге коюп башыңызды ийесиз максималдуу ийилгениңиз бул сизге сажда болот дагы ошонун жарымы рүкү болот бир тууганым мисалы үчүн мен сажда деп ошо алдына мисалы үчүн алдынкы тигине көрүнүп турат да мен ошого куем да туура эле кылат да боло берет ооба ошого тийгизген тийбейт болбойт да болот болот ошол жарайт алла ыраазы болсун сурага жана могу кээде билем ошо сиздердин эмеңиздер убактыңыздар тарса кээде могу чет жактардан дагы суроо берчүлүгү көп болуп калса насаатын бетянын балдар ушундай онлайн уюштуруп койсо жакшы болот деле дейм да через интернет суроо берип тургангачы макул сиз жанагы келдибектин номерун жазып алдыңызбы жок мен кечке чамалбайбызбы азыр чам ошо фейсбукка кирсем как раз сиз кирип калыптыр сиздерди берип калыптыр анан азыр дагы бир номер жазып алыңыз менин жардамчым ошого кайрылсаңыз болот ватсап аркылуу рахмат сизге алла ыраазы болсун сиздер үйлөрүңүздөргө аллах тааланын эки дүйнө ыраазычылык берсин бактылуу болуңуз рахмат аман эсен болуңуз рахмат сизге Thank you.